Муса Кедейбаев атындагы жалпы орто билим берүүчү мектеп. Ата-энелер менен аралыктан маектешүү. 1-А класс, мугалим Абдылдаева. Саламатсыздарбы, апалар! Маектешүүнү баштаардан мурда сиздерге жагымдуу маанай катары ыр белек тартуулайын. Апа, апа, кымбатым, сени аламда жок сага тең. Өзүң барда кандай жакшы, бактым, апакем. Бубак баскан чачтарыңдан мен сылайын, эркелейин. Балдай ширин мээримиңе мен термелейин. Чарк айланып бүт ааламды, апа, гүлдөрүн терип келейин. Өмүрүңө өмүр улап, сенин жүрөктүн суусун берейин. Сабак аткарууда үйдөн көпчүлүгүн Алиге чоң энеси жардам берет. Айнагүл апа, Али сабак аткарууда кызыгуу менен эле аткарып жатабы, кыйынчылыктар болгон жокпу? Окуп атат колунан келишинче, аракетчил, окуп атат. Биз колубуздан келген жардамыбызды аяган жокпуз. Балам окуп атат, бирок мектепке барып келип окуган жакшы экен, өзүнө деле, бизге деле кыйноо жок, бирок жакшы окуйт балам, аракетчил. Мен мектепке барган, мектепке эле барып окуган жакшы экен. Көңүл бөлүп жооп бергениңизге, Айнагүл апа, чоң рахмат. Чынар, Мээрим, үй тапшырма аткарууда ким жардамдашып жатат? Бош убактысын кандай өткөрүүдө? Саламатсыздарбы, окуучулар, ата энелер, эже, саламатсызбы? Биздин Мээримдин окууга аракети жакшы, тырышып окуйт, күндө тапшырма аткарганга аракет кылат. Үйдөн тапшырмаларына мен жардам берем. Мен бошобой калсам, эжекеси, байкеси жардам берет, э, Мээрим? Ооба. Алиппе китебин шар окуп калды. Бош убактыңда эмне кыласың? Бош убактымда китеп окуйм. Алиппе китебиңди окуйсуң, э? Анан дагы эмне кыласың бош убагыңда? Бош убагымда эшикке чыгып ойноп келем кичине. Анан Гүлдөргө суу куясың, э? Гүлдөргө суу куям, идиш жуушам кичинеге. Балдар, силер да жакшы окугула, ата энеңердин сөзүн уккула. Чынар, сага да чоң рахмат. Мындан ары Мээрим жакшы окуучулардын катарын толуктап турсун. Элиза, Теңирберди сабак аткаруусуна үйдө шарт болуп атабы? Теңирберди сабактарын, видео сабактарын көрүп атат, берилген тапшырмаларды убагы менен аткарып атабыз. Эжеи дагы ошо кызыктуу кылып өткөнгө аракет кылып атат. Рахмат эжейге. Элиза, маекке кошулганыңа сага дагы чоң рахмат. Жазгүл, Алихан сабактарды убагында көрүүгө шарты болуп атабы? Өткөндө бир сабакка кайтарым байланыш бере албай калды. Жакшы жүрүп жатат. Балам көңүл бурусу жакшы. Баардык ушу мугалимдерге чоң рахмат. Буюрса, жакшы окуп баштайбыз. Баягыда кичине балам чоң энесиникине эркелеп кетип атты эле, эми буюрса, жакшы көңүл бурусу. Маек куруп бергендигиңиздер үчүн баарыңыздарга чоң рахмат. Оору сыркоодон алыс бололу, саламатта калыңыздар.